маңдайга жазылган тагдыр, чыгармачылык эргүү. Тыным албаган карандай мээнеттен баар тапкан инсан ал Эсен Исмаилов. Эсендин эсинде калган, турмушунда күбө болгон арбын окуялар аны мына ушундай бийик даражага жеткирди. Ушундай толкутташкан энергия, ушундай күч Эсенге кайдан келген? Эсен бала күнүнөн көргөн ар бир көрүнүшкө дит багып, зээндүү өстү. Мен Кулжада төрөлгөм, Кытайдын бир Или Казакский область, азыр автономный область. Ошо шаарда төрөнүп анан 56-жылы чоң апам биз үчөөбүз бияка келдик, Казакстанга. Мен чоң апам казак, мамам да казак, мамам Шамалганский возле Алмата, родина, отец Алматинский, тоже родом. Анан биз келип школага барып, чоң апам болса, мен будущий директор боласың школдан деп, учитель боласың деп. А чоң атам болсам, ты будешь спортом, будешь... Есть такие виды спорта, которые ты должен для здоровья людям доброе дело делать. Мен чоң апам сөзін угуп, жакшы окудум. Чоң атам и начал заниматься. Чоң атам болса, Тибет 39 жыл Тибеттин монастырында болгон. Монах эмес, ал просто изучал философию, медицину и искусство, боевое искусство. Ал бардык нерсеге аяр карап, бардык эрежени толук сактап, жашоодо көп нерсеге көңүл коюп, дилин таза сактап, ыйыктыктарга таазим этти. Ал ыйыктыктар спорт, музыка жана да табият койнунда ажайып сулуулукка таазим этүү. Эсен бала чактан тартып тагыраагы 9 жашында чоң атасынан кармаш өнөрүн өздөштүрүүгө бар күчүн жумшады. Чоң атасынан кийинки устаты Тибеттин монастырында бир канча жыл жашап, чыгыш философиясы, улуттук медицина жана кармаш өнөрүн жогорку чекке жеткире үйрөнгөн Арстан Жолборс стилинин мыкты адиси Джой Минден таалим алды. Анын досу Джой Мин деген менин учителим 60 лет отдал жизнь учению этих искусств. Анан чоң атам мен с детства, кажется, готовил. И в 58 году анын досу Кытайдан келди. Ошо Чиликский район, Алматинская область келип. Мне потом, когда прошел 20 лет, я начал, как он переехал, в то время еще границы тяжелые. Он через Дальний Восток келип. И ошонун мен начал заниматься этим. Биринчи биз 4 ученик боламыз. Мен, бир кореец, бир уйгур, бир русский. Русский был капитан. Капитан тогда, позже знал, он комитетчик. Кийин канча бир жылдардан соң кадимки Шаолин мектебине барган Эсен Жолборс ажыдаар стилинин өзгөчөлүктөрүн көрсөтүп, Кытайдын монахтарын таң калтырды. Көрсө, устаты Джой Миндин атын угаар замат бул стиль эң мыкты деп бизге да инструктор катары, насаатчы катары кызмат өтө деп Исмаиловду 1988 жылдан 1991 жылга чейин кадимки Шаолин монастырына устат катары алып калышты. Шаолинга барганда какие упражнения они начали показывать, чуть неправильное дыхание. Я говорю, здесь неправильно. Они вообще ноль внимания на мне. Раз Союз келген, откуда мастер деп. Анан мен ошону көрсөткөндөн кийин как Союз откуда такое искусство билесиң. И терминал энергии. Билесиң ба дедим, билем дедим. Можешь построить 3 элемента? Хорошо. Сел я сразу 3 элемента. Сколько дыхания, какой удар, бәрін жазып бергеннен кейін
это время уже мне сертификат главный консультант Шаолинского монастыря берет. Где-то здесь есть. Анан, а кто, у кого учился это искусство? Я говорю, мой учитель китайец. Жаймен десем, как? Мен атым Есен деп 10 жыл айтсам, оны даже ұққан жоқ екен. Анан Ешін деп, мен қытайча Ешін, потому что через мой учитель, оказывается, это великий человек, ты главный монахқа бір нетіп поклон жасағанда, менімен барған спорт комитетің чуть-чуть не упал. Ничего себе, это как он? Ну, потому что это авторитет моего учителя, его знания. Мына дал ошол жылдары Кытайдын киностудиясы Эсенди 5 жолборстун көтөрүлүшү фильмине тартты. Фильм Кытайдагы боксерлор көтөрүлүшүнө арналган тарыхый тасма. 龙凤呈祥，自立自强。今后如遇李家前来索取，理应归还。 Турмуштун бир катар соккуларын жеңген Эсен дайым аракет үстүндө болуп, эмгек менен эртеңки күнгө ишеним артты. А Есен Джумазович, вот я его обожаю, потому что он, как великий спортсмен, владеющий секретами восточных единоборств, такими уникальными секретами, я бы сказал. Вот он созидатель, он наоборот, он всегда использовал во благо народа республики. И за это я думаю, что народ Кыргызстана должен быть благодарен Есену Джумазовичу. Он достойный сын народа Кыргызстана, достойный сын Тунганского замечательного народа, талантливый. Там у него каких только талантов, все перечислить даже трудно. Я только назвал вот 3-4 самых важных. Дай Бог, чтобы теперь эти таланты передались его детям замечательно. 1965 жылы Ысык Ата районундагы Димитровка совхозунда тракторист, 1967 жылдан 1970 жылга чейин Аскер деңиз флотунда Советтик армияда милдет өтөп келип, 1970 жылдан 1972 жылга чейин Токмоктогу маданият үйүндө директор, андан кийин милицияда, андан соң 1974 жылдан 1975 жылдар аралыгында Александровкада дене тарбия жана музыка сабагынын мугалими кызматтарында иштеди. Вот сама мудрость Есендика, что никогда не бывает, что вот вы не нужны, выкинули все. Это философия, наверное, вашей школы, это гунфу. Китайская философия, конфуцианство, да. Вот, хотя он много не говорит, но действует так вот, я на него смотрю, наверное, Конфуций бы такого же плана и был. Такой же спокойный, молчаливый, только глазами и своей энергией. Ну вот я думаю, что то, что он заложил, это в ребят, которые работали с ним, это в них осталось качество. Эсен Исмаилов кыргыз эл артисти, композитор, бир нече сыйлыктардын ээси. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 1 жана 2 чакырылыштарынын депутаты. Улуту Дунган, кыргызды сүйүп, кыргызга күйгөн уул, карате боюнча 6 дан Кара Кемердин ээси. С Есеном Жумазовичем мы знакомы уже долгие годы. Познакомились мы с ним в 1986 году, когда я еще совершенно молодым человеком, юношей, приехал в Кыргызстан, в село Ивановку, в его дом заниматься боевыми искусствами. Вот с тех времен наша связь была всегда очень близкой и тесной. И наши взаимоотношения, они эволюционировали в такую близкую, доверительную дружбу, которую мы проносим на протяжении вот этих всех десятилетий. Я скажу сегодня, что без всякого преувеличения, что такие люди, наш глубоко уважаемый Есен Жумазович, рождаются раз в столетие. СССР Кунг-фу Федерациясынын Москва шаарындагы президенти,
Кыргыз Республикасынын Дунган ассоциациясынын ардактуу президенти кызматтарында эмгектенди. 1979 года, когда в Союзе открыли карате, вот благодаря этому замечательному виду спорта познакомился с этим чудесным киргизом, который стал для меня как родной брат. Это удивительный душевный человек, исключительно порядочный, глубоко духовный. Я даже добрался до его села, у него дома в гостях был. Вот такой человек у меня затянул, значит, Кубок России там провели. И вот это, наверное, специально он делает, что меня гости пригласили, а так далеко же ехать. Вообще-то, как специалист, как тренер, он, конечно, высший класс. Ар дайым жаркын жүз жарык маанай менен жүргөн Эсен талбаган мээнеттин аркасында калктан аброй күттү. Эсен Жумазович театрга келгенде ошо бизде дебют деген лаборатория бар эле. Аны Раматылык Статбек Алмазбеков жетектеп турган кез эле да. Ошол кезде ошо Айчоек операсын биздин жалаң жаштар баардык партияны биринчи, экинчи, үчүнчү партия, төртүнчү партияга чейин биздин дебют деген лабораторияда жалаң жаштар ошо партияны, ошо опера спектакльди даярдаганбыз да. Ошол кезде Эсен Жумазович бизге жетекчи болуп келип калган учур эле да. Анан ушул агайдын жетекчилиги астында биз ушул спектакльди Асанхан Жумахматов дирижер эткен биздин сахнабызда жалаң жаш ырчылар ушул спектакльди койдук. Конечно, эми ошол кезде бир ишенбейчүлүк моменттер болгон, бул жаштар кандай болот бекен деп. Анан бирок биз жогорку жакшы жетишкендиктер менен ушул спектакльди көрүүчүлөргө тартуулаганбыз. Ошондо Эсен Жумазович дагы ошо дебюттан чыккан жалаң ырчылар менен биздин бул Бишкек шаарында болгон чоң окуу жайларынын чоң залдарында ошо ар бир европалык спектакльдерден болобу, кыргыз спектакльдерден болобу ошо жалаң студенттерге тартууладык ошо опералардан үзүндүлөрдү. Андан кийин анан биздин чоң сахнада ошол спектакльди толугу менен көрүүчүлөргө тартуулаганбыз. Агайдын эмгеги ошо биздин театрга кылган эмгеги абдан зор. Кайсы бир ирет Кытай Эл Республикасында жүрүп, Кытайдын коммунисттик партиясынын биринчи секретары Зен Зямин менен таанышып, Кытай менен Кыргызстан өлкөсүнө көпүрө болду. Ну, вот это все, конечно, это элементы такой народной дипломатии. Они нам, конечно, помогли. И я, вот вы хорошо спросили, какую роль он играл. Действительно, я считаю, что Эсен Жумазович сыграл большую роль в том, что мы вот с Китаем у Кыргызстана в 90-е годы сложились очень дружественные, плодотворные отношения. И председатель Цзян Зимин относился с большой симпатией к Кыргызстану. Вот его симпатии, допустим, Эсен Жумазович, они передались Кыргызстану, и поэтому нам было легко решать многие вопросы Китайской Народной Республикой. Кайсы бир ирет кагаз акча менен кадимки калемди сындыруудагы трюгуна, ички кубаттын күчтүүлүгүн жана чыгыш кармаш өнөрүнүн бир сырына, Эсендеги чеберчиликке Зен Зямин да жогору баасын берди. Өмүрү легендага айланган инсан Эсен Исмаиловду азыркы тапта бир катар мамлекеттерде шакирттери сүйүп урматтайт. 300 миңдей окуучу Эсен Исмаиловду устатыбыз деп санайт. Музыка Эсендин жан дүйнөсү, жашоодо карманган ыйык нерсеси. Для меня жизнь — это три вещи. Первое — это рыбалка, второе — это спорт, третье — это музыка. Ну, может, и музыка первую поставить. Когда я устаю от тренировки, я сажусь на пианино и начинаю играть. Без музыки невозможно существовать. Это
Музыка это поднимает настроение не только себе, и кто рядом. Вот поэтому начал играл, и потом начал писать музыку. Начал сочинять песни, симфонии. Это природа дает такую возможность. Я развиваю спорт и параллельно музыку. Многие задают вопрос, вы, в конце концов, это музыкант или спортсмен? Спортсмену нельзя, то есть музыкантам нельзя играть, потому что многие вот такие доказывают. Я говорю, я все равно буду пробовать. В жизни это все надо работать. Если будешь работать, любой цели можно достигнуть. А если просто так вот, ай, болбай, десе, иштеке болбай калат. У меня когда был 4-5 лет, я сильно заикался. Ну, когда пою, не заикал. Поэтому я некоторые слова передавал как с песни. Очень сильно заикал, потому что если бабушка меня отправляет в магазин за сахаром, она мне дает деньги, я ухожу из дома, уже беру это разгон, кант. Как захожу, кант. Она говорит, сколько килограмм? Я уже не могу. Заново надо разгон брать. Ну, мне очень помог кунг-фу. Занимался, через 2 года я уже почти не заикал. Ну, сейчас, если кто-то заикать, я тоже могу заикать. А так уже все прошел уже. Сильно заикал тогда, и зрение очень плохое было. Двойные очки даже одевал в 8 классе. А после 5 лет занятий кунг-фу я забыл про глаз. Я уже читаю без очков, без ничего. Дунган элинин музыка тарыхында өчпөс ис калтырып, 50дөн ашык обон жаратып, композиторлык бийик даражага жетти. Раньше у Дунганова мало было песни. У нас вот был еще где-то 50-й год. Написал на слова Ясыр Шваза. Ну, народной такой песни. Про Ленин Шижегон, да, она, когда Ясыр Шваза, Сушанло, Хавазу, Смаршмеев, деген бар бізде. И Хусейн Мухтаров, мой брат, говорит, слушай, ты должен написать песню дунганскую. Я старался, чтобы написать песню, сначала я беру у поэтов слова, его досконально изучаю, смыслы, все. Просто надо этому слову надо дать жизнь. И вот так начал писать. Бывает, еду на машине, у меня приходит какая-то музыка. Я быстро гармония набросаю, и потом прихожу, нахожу хорошие стихи и пишу. Эл каатчылык турмушка кептелген чакта бизнес менен алектенип далайларга жарыгы тийди. 2002-2006 жылдары Абдулас Малдыбаев атындагы опера жана балет театрына директорлук кызматка келип, көптөгөн жаштарга үлгү көрсөттү. Помог нам как бы спасти, даже можно сказать, в те тяжелые 90-е годы театра оперы балета нашу. Вот жемчужину кыргызского искусства. Об этом тоже хотел напомнить людям. Ну, быстро, добрые дела всегда быстро забываются. В 2002 году деятель культуры меня просил, чтобы театр песенде директор был. Анан уже Аскар Кач айтты, театр болбай калды, уже банкрот болуп атат, барып жардам көтөрүп койду. Ну, раз президент айткандан кейін келіп, первый день же сразу келдім, но здесь был бетонный эти, бәрін брусчатка қойып, и тігі Малахитов зал начал ремонт. Итальянский нелерді чакырып. Вот, ошодан начало, чтобы дом был красивый, тогда работает уже настроение деп башладым. Опера жана балет театры кыйын абалда калган чакта жалаң табышкерлиги, издене билүүсү аркасында
жалпы жамаатка жакты. Малахитовый зал, это же он, это была его идея. Вот когда его назначили, вот самый тот первый день, я помню, он пришел, и мы там есть лестница, закулисная такая называется, балетный зал. Мы заходим, и он вдруг остановился и наверх смотрит. А мы думаем, что? Как это, говорит, это же родной дом. Почему там такое-то пятно? А оказывается, крыша протекала, и там же, но уже к этому привыкли, что уже как-то с этим смирились. Нет, так не должно быть. Я, говорю, дальше не пойду. Набираю, я дальше не пойду. И идем, пока я не сделаю ремонт здесь. И вот с болью он это такой сказал. Мы на это внимание не обращали, что вот он, и начался грандиозный ремонт. Я одна из свидетелей, когда Эсен Джумазович у нас был директором. Это вот, понимаете, замечательный, добрый, очень отзывчивый человек. И он ко всем относился очень тепло. И мы вот с моей подругой, тоже Рыбина Ирина, вместе работаем уже много лет, должны были поехать на Романсиаду в Казахстан. Но, естественно, мы искали деньги, там, спонсоров. И заходим к Эсен Джумазовичу, говорим, вот нам нужна помощь, потому что у нас на дорогу денег нет. И он просто так нас вот взял и как бы спонсировал. И мы приехали оттуда лауреатами Романсиады, и мы очень благодарны ему. Это замечательно, добрый, очень большая душа у этого человека. Жоктон барды жаратып, далай опера ырчыларынын чыгармачылык демине дем кошту. Көп жардам берди десем болот театрга. Даже бир убактарда бир нерсени айтып кетсем, ушул Кытайдан инвесторлор келип бир анча көптөгөн акча бөлдү да. Акайсым алганда. 500 000 доллардай ушундай. Аны биздин сотрудниктер айлык ала элек болчубуз да. Жаңы жылдын алдында келип как раз бизге подарок болду, анан ошону бизге айлык кылып агай берди да. Ошол баягы эми артисттер ач калбасын, артисттер акча чак кылбасын деп сразу артисттерге айлыкты бердирип, аябай бир эсимде да, ошол жакшы иш-чара болгон. Кыргыздын 2200 жылдык тарыхын эң алгачкылардан болуп Кытай жазма булактарынан табууда Эсен Исмаилов чоң эмгек жасады. Мун үчүн биз ар качан Эсен Исмаиловдун ушул аракетине таазим этип, анын тарыхка жасаган ушул кадамы үчүн урматтайбыз. Мы рады, что в 90-е годы у нас с Китаем установились такие замечательные отношения, дружественные, добрососедские. Кыргыздар айтат го, мындай энеда менен кошунаны Кудай берет, калганын тандасаң болот деп. Ошон үчүн всегда кошуна менен абдан жакшы мамиле куруш керек, кошуна менен тынчтыкта жашаш керек, кошунаны сыйлап урматташ керек. Кошуна менен мамиле начар болсо кыйналасың. Вот установились у нас такие замечательные отношения, и в этом есть большая доля вклада моего друга Эсена Джумазовича, потому что иногда личные отношения, личные симпатии в международных отношениях играют большую роль. Мен Дунган диаспорының президент болғаннан кейін көп вопростар шығып, сұраулар Дунган қаяқтан шықты, кто такой Дунган деп, ошонун историяның тарихын іздеп барып, Кытайга барып, бір байкебиз бар, Хужемка деген профессор Мухаммед, ал Японияда иштеген национальный университетте является деканом профессор кыргызский язык, он как раз. Экөөбүз барып архивти издеп наткнулся на киргизский архив несін, тарихын. 2200 жылдың несін таптық. Тап, Нунганкин чуть-чуть изучил и сразу келдім Аскар Хачы доложил. Аскар Хач вот так. Біз Кыргыздың 2200 государственности. Это же вообще, я говорю, я многих соседних государств, сколько, білмеймін дедім, біздікі, кажется, самый ухмыш десем,
кіммен таптың? Есть такой профессор Ходжинха Мухаммед Байке. Ошон давай неге чакырабыз деді. Будем исправлять это. Она мне это может шашпай 3500-кі тапым табайын тектін десем, шашып исправить 2200 лет, если помните, это был. Вот тарих анан Ходжинхан чакырып келип Мухаммед Байке орден манас бердик. Анын жакын санаалаштары, шакирттери спортто кадыр баркка жетишкен алыс жууку журттан бери урмат сыйга бөлөп, Эсен Исмаиловду ушул мааракеси менен чын дилден куттук айтышып, жашоодо бир топ ийгиликтерге жетишине тилектеш. Эсен Жумашевдин эң баалаган Кыргызстанда адамдардын бири юбилей менен чын жүрөктөн куттуктап, эң жакшы ой пикирлеримди билдирип, анан эң жакшы баалоолорумду uzatan özünü, үй бүлөсү, татынактай таланттуу балдары бар, үй бүлөсү менен бактылуу өмүр сүрүшүн каалайм. Я и от имени всех каратистов, всех ребят, которые его уважали глубоко, я его поздравляю, желаю ему здоровья, несокрушимого здоровья, счастья, удачи. И это вообще-то вот по одному человеку можно какое-то представление делать о народе. Вот о нем я настолько уважительно к нему отношусь, настолько он мне дорогой, что мне кажется, все киргизы такие. Сегодня большой юбилей, 75 лет нашему глубоко уважаемому Эсену Жумазовичу. В этот день будут звучать самые искренние пожелания из разных стран. Мы присоединяемся к этим пожеланиям, и все дунгане, проживающие на территории Российской Федерации, тоже в этот торжественный и знаменательный день хотят вас от всего сердца поздравить. Урматтуу Эсен Жумазович, сиз бир кезде баштан далай кыйынчылыктарды кечирип, ак эмгектен баар таптыңыз. Дорогой Эсен Жумазович, я, пользуясь случаем, хочу вас поздравить с вашим юбилеем. Вы очень позитивный, очень яркий человек. Вы личность, на которую всегда можно равняться. У вас есть чему учиться. Мы вас все очень любим, равняемся. Вы для нас есть пример по жизни, человеческой порядочности, человеческой стойкости, человеческого целеустремления. Вот. Счастья вам, здоровья. Мы вас любим. Ушул агайдын юбилейи кут болсун, агай. Денсаулыкта болуңуз, жеңим менен ушул бактылуу карлык тилейм. Ошо балдардын, кыздардын сый урматында ар дайым аксакал болуп төрүбүздө отуруңуз. Мына агай өзү улуту дунган болгон менен кыргызча сүйлөйт. Кыргыздын салттарын баардыгын кырмайт. Агайдын үйүндө канча жолу конок болдук. Кыргызча бүт баардыгын кыргызча тотот. Ошол юбилейиңиз кут болсун, ден соолукта болуңуз, дагы чыгармачылык ийгиттер. Эсен Жумазович очень замечательный человек. В свое время он сделал очень много именно для дунганского этноса. Он именно созидатель нашей страны. Эсен Жумазович, вас хочу поздравить с юбилеем. Хочу вам пожелать крепкого здоровья, чтобы вы никогда не болели, чтобы вы всегда были такими, какими вы сейчас есть. Я хочу сегодня поздравить с 75-летием нашего старшего аксакала Совета старейшин, почетного президиум Совета старейшин Кыргызской Республики Эсен Жумазовича Исмаилова. Это легендарная личность. Я бы его сравнил с Каба Кожомкула, Улу Кожомкула, Иван Подобным, Кажимуканом, казахским борцом. Вот в современном нашем 21 веке такой легендарной личности
редко встретишь. Я горжусь, что я встретил такого человека в своей жизни и занимался у него видом спорта карате. Я желаю ему крепкого здоровья. Он отличный семьянин, отец многодетной семьи. Он имеет авторитет по всему бывшему Советскому Союзу и союзных республик, соцстран. Дорогой учитель, от имени Канарского филиала школы Тигра-Дракона сердечно поздравляем вас с днем вашего рождения. Желаем вам счастья, здоровья, удачи и всего самого наилучшего, добра и света. Дорогой Учитель, ich wünsche Ihnen von Herzen alles Gute zum Geburtstag, das Beste für Ihre Gesundheit und noch viele, viele glückliche Jahre. Licht und Liebe von Teneriffa. Дорогой Учитель. Дорогой учитель, поздравляем вас с вашим днем рождения, с вашим юбилеем. Вот уже почти 40 лет мы идем под вашим руководством по школьному пути. Благодаря вам нам есть к чему стремиться и реализовываться как ученикам школы на пути. Многогранность вашего таланта удивляет и освещает путь новым поколениям учеников школы Гунфу. За вами столетия могущественных знаний, а впереди мы желаем долгих лет здоровья и счастливой жизни. Поздравляем! С днем рождения! Желаем успеха в творчестве и на жизненном пути. Здоровья, процветания! Я счастлива, что мы со Столбеком дружили с вами. Это уже начиная, если лет 40, да? Вот, что вы озаряли наш творческий путь, помогали очень и душевно, и чисто вот организаторски. Спасибо вам большое. Дай Бог вам многих лет жизни и еще много-много, чтобы вы сочиняли для нас, вот для Столбека, то, что Ашика. Эта песня оказалась пророческой. Эми мындан арыда чыгармачылык эргүү менен элибизге бир топ кайрыктарды сунуп, колдон жаратып, алыскы кымышы мамлекеттериндеги 100 миңдеген шакирттериңизге насаатыңызды айтып, акылга акыл кошуп, туура жол көрсөтө берериңизге терең ишенебиз. Бар болуңуз эсен ага. Көп баланын атасы, үйүндө сүйүктүү жар, камкор ата жана эки элге достукту даңазалап, ынтымактын көпүрөсү болуп жүрө бериңиз. Узак өмүр жана бекем ден соолукта болушуңузга тилектешпиз.